Урматтуу көрүүчүлөр, мына бүгүн биз Кара Суу базарындагы товарлардын бааларын чагылдырууну улантып атабыз. Бул чыгарылышта буюрса сиздер үчүн көпчүлүк эжелерибиз, карындаштарыбыздын суранычы боюнча мына моундай сонун товарлардын бааларын көргөзүп бермекчибиз. Бул эжекебиз ушундай пальтолорду сатат экен. Айтуусу боюнча аябай заманбап, биздин эжекелерибиз көргөн болсо эле сразу сүйүп калат дейт мындай нерселерди. Анан дагы бир айта турган жери, түздөн түз өздөрү Турциядан алып келет экен эжекебиз. Буюрса, атыңыз ким дедиңиз, эже? Айпери. Айпери эжебиз бизге азыр жакшы кылып сиздерге түшүндүрүп бергенге аракет кылат. Саламатсыздарбы, көрүүчүлөр! Бизде моундай болгон базарда деле биздин сонун буюмдарды алсаңыздар болот. Мына лама деп коет, альпака, натуральный. Булардын баасы 42 миңден түшүрүп беребиз. Буларды апаларыбызга алып берсеңиздер болот, туулган күндөрүнө, майрамдарга аябай сонун белек болот. Новинка келди. Орто жаштарга моундай норковый воротник болгон булар пальтолор бар, жакалары чечилет. Бул дагы пальто, эже? Бул дагы пальто. Бунун расцветкалары? Расцветкалары жок, бир эле расцветка алганбыз. Баасын айта кетиңиз. Баасы булардыкы 22 000. Скидкалары бар? Алдын ала сразу сурап берем, мисалы, биздин көрүүчүлөр келген болсо, арзандатып бересиңер? Ооба, сиздерден келсе, скидка бар. Жакшы, 22 000 сом экен. Анан бунусун айтасызбы же кандай кылайлы? Монун баасы ошо 42 миңден түшүрүп беребиз. Чоң аялдарга бул да аябай сонун, норкадан кийинки эле турат эмеси боюнча, баалуулугу боюнча. Андан кийин мына норковый воротник пальтолорубуз бар. Булардын дагы ар түрдүү түрлөрү бар: клеточный, однотонный десеңиздер, однотонный түрлөрү бар. Аябай сонун пальтолорубуз бар. Мындай кылайлы, буну ачып көргөзүңүз, мындай кылып, жакшылап, мисалы, мына видеодо так көрүнсүн эжекелерибиз, анан болбосо бизди урушат, конкретный көргөзбөйсүңбү депчи. Моундай. Моундай каминдери бар экен, мисалы, ошолордо. Брошкалары менен норковый воротник, воротниги норковый, бирок воротниги чечилбейт, өзү менен болот. Бул ошо 45-50 жаштан баштап жогору кийилет да ушул пальтолорчу. Анан бул эң эле белгилүү болгон Лоретта фирмасынын фабрикасынан тигилген. Значит, Лоретта фирма десеңиз эле эжекелерибиз билишет, сразу? Ооба, билишет, аялдар баары эле билет, ооба. Бул пальтолорду кийип эле жүрүшөт, көп жылдык эле фабрикалар булар, аябай ишеничтүү, жакшы фабрикалар. Так, урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз мына эжекелерибизге ылайыктууларын көргөзүп атабыз, улуураак эжелерибизге. Андан кийин алдында буюрса жашыраак эжекелерге дагы көргөзөбүз. Азыр ушундай болгон комбинированный куртка пальто деп коебуз. Арты куртка, алды пальто, ушундай аралашкан комбинация мода болуп атат да азырчы, трендте ошолор болуп атат. Ушулар дагы чоң аялдарга. Булардын узундугу 120 длина болот, бою узун эжекелерге аябай сонун турат. Жакалары съемный болот, мынакей, чечип туруп эки сезон кийсе болот. Буну бир эле сезон кийебиз деп ойлонбойт анычы, жакасын чечип туруп, анан кийин жазда, күздө, кышында кылып кийсе боло берет. Ысык суукка карап кийише берет экен. Анан турецкий пальтонун плащевкасы жеңил болот, бирок жылуу болот, чем китайскийге карагандачы. Турецкийдин ошонусу жакшы, мына жылуу болот, анан жеңил болот. Бул таза турецкий? Ооба, таза турецкий. Бизде китайский, мындай Өзбекстан аралаштырбайбыз. Сиз только турецкий? Биз только Турция менен иштешебиз. Вообще сонун сиз. Чоң аялдарга моундай болгон пальтолор дагы бар, клеточный. Булар 44төн 50гө чейин келет, именно чоң аялдарга. Анан оверсайз деп коет, азыр оверсайз аябай тренд болуп атат бизде. Свободный фасон деп коет да, кеңири бата бере турган, широкий кылып кием дегендерге ушундай фасондор бар, 44төн баштап 50гө чейин. Бул дагы аябай сонун фирманыкы, мына Мода Лариса деп коебуз. Бул да аябай сонун, материалдары дагы жакшы. Магазиндер полностью ушул товарлар сатып атышат, бизде арзаныраак. Магазиндерге караганда? Магазинге караганда кыйла эле арзан. Анан тем более биз оптом беребиз, оптом кааласаңыздар, если оптом деле беребиз. Дагы кайсы трендовый, биздин эжекелерибиз көргөндө вау? Мына жаңы келинчектерге мындай куртка пальтолор мода болуп атат. Көбүнчө эле бизде айтат да, Россияга кетем же мындай пальто кийбеймин дегендерге ушундай заманбап стилде тигилди мындай пальто и куртка кылыпчы. Жакалары булар деле съемный болот, ремендери бар, накладной карман, корейский стилде тигилген. Мына пальтолорубузчу аябай сонун, жаңы келиндерге аябай жакшы кетип атат. Баасын айтыңыз. Баасы булардыкы 13 000. Расцветкалары барбы? Расцветкалары бар. Кандай расцветкалар? Темный кааласаңыз, темный расцветкалары бар, төрт беш. Бар, значит, келип өздөрү тандап алып кетишет. Ооба, могу расцветкасы, мисалы, бул молочный цветте болуп кетет. Булар. Бул да жакшы, сонун көрүнөт экен. Жакалары чечилет, ооба. Баалары бирдей, значит, э? Баалары 13 000дөн түшүрүп беребиз. Мына, но расцветкасы Скидкалары дагы бар бир. экен. Бунун кичине өзгөчөлүгү бар, карманы мындай болот, накладной эмес да. Мунун накладной болсо, а бул четинде болуп калат. Бул мындай түз экен. Ооба. Алкы жанынан экен. Ооба, кээ бирөө накладной карман сүйөт, кээ бирөө андай сүйбөйт да, ошон үчүн. Анан мындай десеңер, мындай түрү дагы бар. Бул жаңы келди, мынакей, жеңинде ремендери менен, клетч эме, полоска менен ушундай болуп келип атат. Баардык пальтолордун жакалары чечилет. Значит, пальтолордо, женский пальтолордо ошол жакасы, мынасы чечилгени важный окшойт, э, басым Ооба. жасап. Көбү аябай жактырбайт да. Кээ бирөөлөр: «Мен жака кийбейм», — дейт. Анан жаңы келиндер жака кийбей келип эле жака кийген, бул мындай ыңгайсыз болот окшойт, мындай неудобно болот да, көнүнө албайчы. Ошого мына полностью чечиле турган кылып койгон. Хорошо, кеттик анда дагы. Андан ары кайсы Анан мына пальтолоруңуз пальтобуз көргөзөлү? азыр эң хит болуп атат, сезондун акыркы новинка. Бунун баардык көп магазиндерден дагы көрсө болот. Бизде аябай баасы ыңгайлуу, расцветкалары бар. «Мода Лариса» дейт, э? Лариса деген эжебиз ачкан окшойт, э? «Мода Лариса» деп. Баасы канча? Баасын айта Бунун кетиңиз. баасы 14 000ден түшүрүп беребиз. Түшүп бересиз, э? Түшүрүп беребиз. Бунун расцветкалары мынакей, кемел цвети бар, мына цвети бар и коричневый. Бул цветиби? И серый цвети бар. Булар экен. Жок, э? Мына жаныңызда турат. Булбу, э? Жаныңызда, ошо. Серый цвет деп атасыз, э? Буларды монтип эме кылып кийсе дагы болот. Ушул цвет аябай сонун көрүнөт экен. Жаңы келиндерге мондой жана комбинированный дегенде мындай дагы түрлөрү бар. Мындай алып көргөзүп коюңуз жакшылап мындай. Булар дагы, мыналар дагы апашкаларга келген, 44-размерден 52-размерге чейин келген, мындай болуп. Өзгөчөлүктөрү кандай? Азыр акыркы материал ушундай, кашемирдин ордуна мындай вафельный деп коебуз, ушундай материал кошулган, вставкалары ушундай кошулган, жаңылыктар болуп атат да. Анан бул деле мына жакасы чыгат, а мына жерини кышында жаап алса болот, топчулары бар да, мындай болуп жаап кийсе болот бул жерлери. Баасын айта кетиңиз. Бунун баасы 14 000дөн. Өзү пальтолордун кандай орто мындай баа, 14-15 миң окшойт, э? Жок, бизде негизи 10 000ден башталып 45 000ге чейин пальтолор бар. Мына пальтобуз бар, бул комбинированный деп коет, жакасы норковый. Акыркы трендтер ушу норка коюлган, азыр мода болуп атат. Курткаларга дагы, пальтолорго дагы норковый жакалар мода болуп атат да, азырчы эмеге кирди да. Бул мындай тренд эме, тренч деген фасондо плащтардынчы, плащ фасондо, жеңдери манжет. Манжеттер дагы акыркы эмелерге кирет. Жаңы модага. Жаңылыктарга кирет. Жеңдери манжет болгон акыркы трендтерге кирет. Баасын айта кетиңиз. Бунун баасы 18 000. Мына расцветкасы кичине эле айырмачылык болот мына. Молочный цвет. Молочный цвет, бунусу агышыраак цвет болот. Фирмалары дагы аябай сонун, жакшы. Бул пальтобуз эң сүймөнчүктүү кардарларыбыздын пальтосу. 120. Самый сизде хит продаж болуп аткан. 120 длина, узуну. Анан кийин халат модель деп коебуз, мындай на запах, кармандары накладной. Бул да деле мындай вафельный вставка коюлган. Вафелька коюлган. Анан кийин жакалары чечилет, съемный, мындай болуп кийсе болот, деми кылыпчы, демисезонный эме болуп, зима кылыпчы. Зима менен деминин айырмачылыгы деле аз эле болот, жакасы эле болот да эмчи ценада, бирок жакасы менен бизге кымбатыраак келет. Кааласа, чечип деле кие берет эки сезон. Баасын айтпадыңыз, э? Бунун баасы 16 000ден түшүрүп беребиз. Жакшы. Бунун расцветкалары бар, расцветкаларын көрсөтүп коеюн да, э. Бунун расцветкалары мынакей, мына цвети бар, мына коричневый цвети бар, жарашыгы ушундай болот, мынакей, сонун болуп, и черный цвети бар. Төрт расцветкасы келген. Андан кийин мына пальтобуз, бул оверсайз стилине кирет. Бул да жакасы чечилет, алды вафельный, двубортный болуп калат. Бунун баасын айта кетиңиз. Бунун баасы дагы 16дан түшүрүп беребиз. Бул да жана айткандай Лариса дегендин бренди экен, мода Лариса дейт. Мынакей, арты пошивной болот. Баягы отуруп турганда пальтолор тытылып, андай болбойт да, аябай сонун болот. Если Өтө сонун. ушундай жаңы стилдерде кием десе, ушулар бар. Дагы? Анан кийин акыркы жаңылыктардан мындай питон коюлган, натуральный питон коюлган. Бул эмне, жыландын? Кожа да. Терисиненби? Ооба, ошондой коюлган. Мына, вставкасы натуральный. Бунун баасы 15 000, жакасы жок, өзү эле 15 000. Бул кымбат пальтолордон. Жакшы, өтө сонун. Так, эми кымбатыраактарыңыздан. Деми пальто кием десе, 25 000 дегендер кайсылар? Мынакей, мыналар деми пальтого кирет, жакасы жок. Жакасын жактырбайм мен, жакасынын кереги жок дегендерге ушундай сонун пальтолорубуз бар. Материалы итальянский кашемир. Баасын айта кетиңиз. Мунун баасы 12 000ден. Мындай черный расцветкасы бар, эки расцветкасын алганбыз. Бул пальтобуз 38-размерден 46-размерге чейин келген. Бул орто жаш, мындай жакшы кийинем, современный орто жаштагы кыз келиндерге, эжелерге, эжелерибизге туура келет. Бул жакасы норка болгону менен жакасы чечилет, бунун жакшы жагычы. Анан кийин жеңдери дагы мындай норка эмеси бар. Булар натуральный Жыландын питон. терисинен экен, бул дагы. Натуральный буларчы. Натуральный болгон үчүн кымбат жүрөт. Булардын баасы 30 000ден. Өтө сонун, скидкасы бар? Скидкасы бар, түшүрүп беребиз. Ушулар экен да, демек, азыр биздин мода болуп аткан эжекелерибиздин Буларды акыркы мындай эме мода менен кийинген аялдар сразу эле түшүнөт, сразу эле көрөт, бул көзүнө сразу эле көрүнөт. Буларчы аябай сонун пальтолор. Жакшы, андан кийинки? Андан кийинки мына, тоже бул дагы норка воротниги менен. Булардын да жакасы чечилет. Чечкен, мисалы, жакасы чечилбеген норкаларды жууш кыйын болот да, только химчисткага беришке туура келет. А бул жакасы чечилгенде өзү стиралкага салып туруп жууса боло берет, ошол жагы жакшы. Булардын баасы 25 000. Өтө сонун, эжеке. Анан дагы бир суроо, жеткирип берүүнү сурабадык. Жеткирип берүү Доставка барбы? Бар, бизде доставка бар. Онлайн эле олтуруп заказ кылгандар болобу? Ооба, болот. Региондорго жөнөтүп бересиздер? Болот. Таксиге салып же служба доставкилер менен? Бизде ушундай эмелер болот, случайларчы: магазиндерден кийип көрүп же размерлерин таппай калса же болбосо арзаныраак алайын дегендер бизге инстаграмда дагы барбыз, «Мир пальто Ош» деп. Бунун баасы дагы 25 000. Бул дагы аябай сонун. Мына, материалы дагы бунуку өзгөчө, дорогой пошивкадан тигилген. Эмне деген материал бунуку? Буну микрофайбер деп коет. Микрофайбер. Анан могул жака дагы, жакасындагы норканы дагы кымбатынан койгон да. Канадский норка деп коет. Жакшы, өтө сонун. Норкадан коюлган. Андан кийин? Кийинки пальтобуз, мынаны көрсөтөйүн. Бул пальтобуз жаңы келди, кечээ түштү. Ушул дагы 25 000, эже. Могул дагы жаңы, акыркы келгендерден. Бул дагы сонун пальто, орто жаштарга аябай сонун турат, жарашыгы. Бунун эки расцветкасы бар. Бунун ценасы дагы 30 000ден түшүрүп беребиз. Мынакей. Бул материалы эмне, эжеке? Башкача го материалы. Ооба, материалы дорогой эмеден, кашемирден тигилген, аябай сонун чыгат экен. Кийгенде да аябай жарашыгы жакшы экен. Баасын айта кетиңиз. Баасы 30 000ден түшүрүп беребиз. Тигинин эле расцветкасы экен. Бунун эле расцветкасы, мунун дагы бир расцветкасы бар. Андан кийин могул дагы аябай сонун. Бою узун, узун кием дегендерге ушул дагы жакшы, жарашыктуу, сонун мындай. Бунун плащевкасы дагы тазасынан. Кармап көрсөңүздөр болот. Бул жагы плащевка, бул жагы тряпочный экен? Бул жагы кашемирден болот. Клеточный болуп, аябай сонун турат. Материалы жумшак. Размерлери бар. Размерлери. Расцветкасы ушул эле. Расцветкасы ушул, расцветкабыз калды. Баасын айта кетиңиз. Бунун баасы 25 000ден. 25 000. Бренд? Бренд. Париж дейт? Бренд Париж деп коет. Көп фирмалар менен иштешебиз. Анан кийин мынуну көрсөтөйүн. Демек, сиздер Турциядан өзүңүздөр фабрикалардан алып келет экенсиздер да? Фабрикаларга кирип, өзүбүз. Бул да аябай сонун го. Тандап. Сумочкасы менен? Булар дагы акыркы трендтерден, сумочкалары менен. Бул жаңы трендпи, ушундай сумочкасы менен? Ушуну сатып атабыз былтыртан бери, акыркы эмелерден баштап. Бул дагы өзгөчө кийинем дегендерге сонун. Дизайны итальянский. Материалы кандай? Материалы өзүнөн эле кандай? Кашемир, бирок мына плащевкалары тазадан да. Мыналарычы жеңил, аябай жеңил болот. Өзү негизи таза буюм жеңил болот да. Баасын айта Шубанын дагы, пальтонун дагы. Бунун баасы 20 000ден түшүрүп беребиз. Жакшы. Бунун расцветкалары бар, мынакей. Размерлери бар экен. Черный клеткасы менен бар, анан мындай голубой цвети бар, ар түрдүү расцветкалары бар. Ушулар дагы новинкалар. Жакалары бунуку енот деп коет. Жакалары дагы бөлүнөт да: песец, енот, норка депчи. Анан монун мына жерде замочкасы бар экен, өзгөчөлүгү, чечип туруп эме кылса болот. Чечкенде манжет болуп калат. Бул жака эмне кылат, бир нерсе? Жөн эле манжет болуп калат. Эми өзгөчөлүк киргизели деп көргөзүп коеюн, ооба. Ушундай кылыпчы. Мунун өзгөчөлүгү. Значит, жылуу жүрөт экен да колдор, э? Анан кийин могу жеринде, карманын дагы четинде билинбейт, карман көрүнбөйт да. Бул дагы жаштарга аябай сонун. Баасын айта кетиңиз. Бунун баасы 16 000ден. Анын расцветкасы бар, мына розовый цвет менен ошо эки цвет келген. Кыздар пальтону билгендер Кент фирмага көбүрөөк басым жасашат да. Но мына пальтолорубуз бар, Кент деген фирмабыздыкы. Булар дагы жакалары мынтип жабылат. Эң жакшы пальтолордун бири, акыркы чыккан материалдан. Мына акыркы эмеси, фасону ушул. Анан кийин буну, пальтону кийгендер өздөрү сразу эле билет. Пальто кийгендер фирманы жакшы билишет да, кайсы. Сразу эле түшүнөт деңиз, э? Баасын айттыңызбы? Бунун баасы 18 000ден. Жакшы. Расцветкасычы? Расцветкалары коричневый, черный, баардык расцветкалары бар. Размерлери бар, э? Размерлери бар. Бизде моундай плащтар дагы бар. Булар комбинированный болуп кетет. Мына ремендери, жеңдери аябай сонун, өзгөчөлүгү. Баасын айта кетиңиз. Халат модель болот. Бунун ценасы 10 000ден түшүрүп беребиз. Бул берки расцветкасы? Бул расцветкасы. Расцветкасы. Бунун үч, төрт расцветкасы бар. Вообще бою узун эжекелерибиз кийген болсо эле сонун жарашат окшойт да. Оронгондорго аябай сонун турат. Местоңуз кандай, айтып коюңуз? Местобуз Тураталы базарында, Кара Суудагы Тураталы базарында, Пальто ряд деп коебуз. Пальто рядда 406, 407-место, контейнер. Анан кийин Инстаграмда жазып коесуздар, э? Ооба, телефон номериңизди чыгарып коебуз буюрса. Оптом эмеге беребиз. Ооба, заказ кылам дегендер ушул эжеге чалсаңыздар болот, рассрочкага да алсаңыздар болот экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Дагы эмнелердин бааларына чыгарайлы, мына ошол боюнча комментарийге жазсаңыз, буюрса, кийинки видеолордо сөзсүз түрдө ошол нерсени тартканга аракет кылабыз. Бактылуу болуңуздар, каналыбызга катталыңыздар, лайк басыңыздар жана комментарий дагы жазыңыздар.